Ассалому алейкум, мекендештер! Бүгүн сиздер менен биз өзүбүздүн мекендештерге кантип үйдү новостройкадан алып бергенди көрсөтөбүз. Мисалы, бул Алтынбек байке өзүбүздүн эле компанияда иштейт. Азыркы учурда биз новостройкадан үй алайлы деп атабыз. Эми ушул үйдү кантип алабыз, канча күндө алабыз, кайсыл жерлерин издейбиз, кантип барып көрөбүз, весь процесс кандай болушун биз сизге видеого тартып, онлайн түрдө көрсөтөбүз. Эгер бизден новостройкадан үйдү ала турган болсоңуз, биринчи объектти офисте тандайбыз жана көрсөткөндөй, андан кийин бекер такси чакырып туруп, объектти барып көрүп, ал жерден кененирээк маалымат алабыз. Маалымат алгандан кийин ошол дагы башка объекттер болсо, ал башка объекттерди дагы көрөбүз. Аны көрүп, кайра офиске келип, кайра башынан бир сыйра маалыматтарды текшерип туруп, андан кийин бир объектке токтолобуз. Анда эмесе такси келди, биз кеттик. Район один из самых лучших районов, полный зеленый, бул лес дагы зеленый, бул жактар дагы мындай айтканда эртең менен уже таза аба обеспечено да. А сен мына үй бүтүп, быйыл 23-жылы беребиз деп атат дедиң, а? Ооба. Ушул да первичный менен берилеби ошо? Ооба. Первичный. Ооба, первичный менен берилет, плюс бул жерде в чем разница? Бунуку отделкасы жок, без отделки. А буларда болсо отделкасы бар. Бул уже ремонту менен берилет. 25-жылы бүтө турган. Ооба. Канча, бир комната барбы? Ооба. Комфорт плюста билет, биринчиден, экинчиден, көбүнчө булар бизнес класс, премиум класста билет мисалы. Азыркы биз көргөн отделкалар, булар 25-жылы бүтө турган үйлөр. И могу общая площадь 54 000, эгер лоджиясы бар болсо, бул балкону. Эгер лоджиясы жок болгон болсо, 53 метр квадрат. Спальня, гостиная и кухнясы. И бир санузел, и экинчи санузел бар.